29 октябрда Бишкектеги Жогорку сот, Ленин райондук соту, Санариптик өнүктүрүү министрлигинин имараты жана Айчүрөк соода борборуна бомба коюлгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Маалыматка ылайык жарылуучу зат коюлгандыгы тууралуу маалымат милициянын 102 кызматына түшүп, аталган жерге милиция кызматкерлери барган. Кошумчаланганда имараттар курчоого алынып, кызматкерлер эвакуацияланган. Буга чейин дал ушундай эле кабардан улам Бишкектеги Азия Мол соода борбору дагы курчоого алынган болчу. Кыргызстанда акыркы суткада 14 кырсыгы катталды. Аны өчүрүүгө 21 бөлүм тартылган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда Бишкек шаарында 2, Чүй облусунда 3, Ысык Көл облусунда 3, Жалал-Абад облусунда 2, Баткен облусунда 2, Ош шаарында 1 жана Ош облусунда 1 өрт кырсыгы катталган. Он сегизинчи октябрда Жогорку Кеңештеги бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровго козголгон кылмыш иши боюнча алдын ала соттук угуу Бишкектин 1-май райондук сотунда өттү. Мадумаровго козголгон кылмыш иши тергелип бүтүп, сотко өткөнү 10 октябрда белгилүү болгон. Кийинки отурум 30 октябрга белгиленди. Эске салсак, саясатчы Мадумаров 2 сентябрда кармалган. Бишкектин 1-май райондук соту аны 24 октябрга чейин камакта калтырган. Ички иштер министрлиги Мадумаровго кылмыш жаза кодексинин мамлекеттик чыккынчылык беренеси менен айып коюлгандыгын маалымдаган.